улутту улут катары эмнеси менен билсе болот? Эң биринчиден бул тилинен, анан кийим кечесинен да маданиятынан ошол кылган өнөрчүлүгүнөн дегендейчи. Коомдук фонду биринчи башка ат менен Мен кыял деген коомдук фонд катары 2010 жылы регистрациядан өтүп Ысык Көл областынын Тоң районунда катталган Кызылтай айылында. Анан 2012-2013 жылдары ошол Кызылтай айылында Кийиз дүйнө деген фестиваль 2 жыл катары менен өткөзүп элдер бизди Кийиз дүйнө катары кабыл алган. Негизги максатыбыз бул эң биринчиден жандандыруу, сактоо жана жайылтуу деп алдыбызга коюп ошол илгерки салттуу билимдер, аны менен байланыштуу нерселер. Кийим кечеге, ошол үй ичиндеги буюм тайымдарга байланыштуу биздин азыр экспонаттарыбыздын саны. Анын ичинде уникалдуу экспонаттарыбыз дагы бар, музейлерде жок экспонаттарыбыз бар, биз мунубуз менен сыймыктанабыз. Бизде азыр электен 7-8 түрү бар, териден жасалган, ичегиден жасалган, а бул мен кармап турган бул кылдан, аттын кылынан жасалган. Тилекке каршы бул ушундай келген, бул өткөн кылымдын башталышы болушу мүмкүн, анан кийин реставрация болгон жана трикотаж менен кайра кошуп тигип колдонушканда бул аябай көп көп мен көргөн. Ушундай тарбия бизге 70 жыл бою Советтер Союзу учурунда ошол сиңип калганда, анан эски нерсе эмне кереги бар? Көпчүлүк муну баалабайт, сатып ийишет же жөн эле таштап коюшат. Айылдарды кыдырып жүрсөң, көп учурда айтышат да, ии бар болчу, өрттөп салганбыз, анан ыргытып ийгенбиз, чирип кетти дегендейчи. Негизи сентябрдын аягы башталып, анан апрель майга чейин 7-8 адам чогулган сайын эле курстарды өткөрөбүз. Ал курстан болсо бизге кимдер келет? Бир аз жаштар келет, бир 10-15% жаштар келет. Орто жаштагылар бир 30% келет, анан 60 жаш, 55 жаштан жогорулар калган пайызды түзөт. 2017 жылдан бери биз 25 курс бүтүрдүк. Болжолду биз ар бир курста бир 5-6-7 киши деп эсептесек деле 300'дөн ашык, 350'ге чукул, 400'гө чукул окуучу бүттү. Алардын үйдөн небереси үйрөнөт, келини үйрөнөт, кыз үйрөнөт, ошентип биз мындай тамыр алып атабыз. Улутту улут катары эмнеси менен билсе болот? Эң биринчиден бул тилинен, анан кийим кечесинен да маданиятынан ошол кылган өнөрчүлүгүнөн дегендейчи. Менин оюмча биздин салттуу маданиятыбыз бул өзөк жана тамыр болуп кала бериш керек да. Кыргызстанда көп нерсе, сонун нерселердин баары жасалып, жаштарыбыз түрдүү технологияларды изилдеп дегендейчи, илим жагына дегендей. Анан бирок биз баягы улут катары сакталыш үчүн бул маданияты, анын ичинде салттуу маданияты болуш керек деп ойлойм да. Салттуу билимдерибизди нукура, кол өнөрчүлүгүбүздү кадимки өзөк катары сактап, ошонун үстүндө өнүгүшүбүз керек.